Аячтын көрүндүгүн мага бересиңер, а? Ана. Саламатсызбы? Жактыбы? Жактыбы? Ошондо менин болочок күйөөм сенсиңби? Жок, ай, бул үйлөнбөй калды. Кандайча? Эмнеси болбойт? Нормальный болуп турат го. Ой, братей, муну баары тааныйт. Куча, наоборот, ошол жакшы да. Туурабы? Балдардын баары таанып, эч ким жетпегенге биздин Бакубай жетиптир дейт да. О, ким эле мындай кызга жетип атыптыр? Бул көптү көргөн, көптү. Көптү көрсө, жашоодогу өйдө төмөнгө чыдап жашайт да. Бул жана телефон зарядкасы бар го, универсалка. Телефон баарына кете бергенчи. Бул ошондой. Идеал болуп атпайбы? Бул шаардын жарымын сугарып койгон кыз. Кандайчы? Узке бул ооба. Түш давай. Түш. Түш давай. Эмнеге түшөм? Түш дейбиз го. Түшпөйм. Чоң кыз, бизди кечирип коюңузчу. Биздин вариант вообще болбой калды. Анын үстүнө Бакубайдын өзүнүн сүйлөшкөн кызы бар. Ошону эле алып бере турган болдук. Таш түшкөн жери оор болот, жигиттер. Ала качканда эми аягына чыгарбайсыңар, былжырабай. Каяктагы таш таштарды айта бербечи. Түш. Надо будет, мен экинчи аял болуп деле тийип алам, уктуңарбы? Экинчи? Сени алтынчы кылып алам, албай, түшүндүңбү? Болдучу. Чоң кыз, дагы бир жолу кечирим сурайбыз. Чын эле, вообще эле бизде вариант болбой калды. Анын үстүнө Бакубай да өзү мындай ноль пробегдеги машиналарды жакшы көрөт. Какая машина, какой пробег? Силер эмне, ошондо мен ачып этейин деп атасыңарбы? Жок. Ооба, түш давай. Түш дейм, мына капты дагы алып алсын да, нас бастырып. Сен дос деп жүрсөң, достук мамилең ушубу, э? Элдин баарын сугарыпсың. Мага кичине суу жок беле? Түш деп атам. Түш дейм. Ой, тийбечи, ой, өзүм эле түшөм. Түш ошо. Далактай.